Кыргыз ел эзелдеден келген айкөл калк болобуз. Барыңарга белгилүү болгондой, Орусия менен Украинанын ортосунда бир сире кырдаал оорчундап, ошонун кесепетинен жапа тарткан жөнөкөй карапайым элдер чыкты. Ал элдер орусча айтканда беженец, кыргызча айткандагы качкындар. Ошол качкындарга кыргыз жааматынын атынан колдоо көрсөтүү иретинде активисттер, коомдук ишкерлер баарыбыз бириге туруп жардам берели деп чечтик. Аларга керектүү буюмдар бар экен. Ошол буюмдарды Кудай буйрса 5-мартка чейин бир чогултуу кылабыз. Ошол чогултуубузга биздин акциябызга кошулсаңыздар болот. Эгерде силер ошол качкындарга, жапа чеккен жөнөкөй калкка жардам беребиз деген ниетиңиз болсо, бизге кошулуп туруп төмөндөгү буюмдарды алып келип берсеңиздер болот. Наристелерге керектүү тамак аш, азык түлүк буюмдар, каша, смесь, сок, пюре, подгузник алып келсеңиздер болот. Андан тышкары одеяло, матрас так абдан керек экен. Андан тышкары средства личной гигиены, паста, щетка, шампунь, самын, порошок дагы керек экен. Андан тышкары антисептик маскалар, азык түлүк, чай, кофе, шекер, гречка, макароны жана ушундай даң азыктарын алып келип, биздин Москва шаарында Кыргыз диаспора кеңешинин кеңсесинде пункт ачтык. Ошол жерге алып келип тапшырып, эртең мененки саат 11-ден баштап кечки саат 7-ге чейин, 5-ке чейин кечиресиздер, кыздар кабыл алат. 5-мартка чейин чогултуу болот. Ошол баардыгын чогултуп туруп, алып барчу жерге алып барып, жеткизчү жерге жеткизип, кыргыз эли улуу калк экенин дагы бир жолу көрсөтүп, айкөл калк экенин көрсөтүп, үлгүлүү калк экенин көрсөтүп, коелу башка калктардын арасында. Туура түшүнүңүздөр. Эч кандай бул жерде политикалык кызыкчылык жок. Интрига калтырбагыла, сөз кылбагыла, жаман сүйлөбөгүлө бул жерге туура эмес негативтерди жазбагыла. Дарегибиз, Москва шаары, Марксистская метросу, Марксистская көчөсү 10, строение 1, телефонубуз 8 985 900